Данияр байкенин прицебин чечтик. Мен бир маза алып атам ошону сүйрөп келгенге. Иә, мына Данияр байке менен келдик. Азыр могу эки дөңгөлөгүн жардырып үйлөтсөк, калгандарына буюрса сүйрөп кеткенге жел бар экен баарына буюрса. Ошол мынакей. Ушул суперди алып атам. Мынакей. Данияр байкенин супери. Иә, менин суперим, ооба, алдым. Буюрса. Дөңгөлөктөрүн полный жасап бүттүк. Тиякта суу агып атат мотордо. Блогун тептирип туруп болчу да. Ошол аз кыймылдаганда суу ага түштү да. Ошол. Так, мен красавчигим, красавчик. Буюрса. Келтабыз. Ортодон мынакей тетиги жесткий сынып кетти. Мен могу бурчум менен, короче, могу жака кададым. Бир крыло талкаладык, кеттик. От алды. Гонять этсек эле кетти сразу. Могу жакта глушители жыр. Мотору жакшы экен, нормально, буюрса. Воздух көтөрүп атат. Айдап эле кетет экен буюрса. Мына кенен молардын баарын, пробкалардын баарын тээп салыптыр, ичинде суу калыпчы. Блоктун тетиги эки бетинен тең тээптир. Мынакей кабинаны көтөрдүк. Азыр уруп атабыз мына. Монтировка менен эле. Бирди чаптадык. Азыр. Ассалам алейкум. Дагы бир жолу мынакей менин мазым. Бүгүн Данияр байкеникинде уже төртүнчү күн болду жүргөнүмө Данияр байке менен. Данияр байкеникине жатып деген мына. Жесткий жасап атабыз эне. Кар да жаап кетти. Короче, неме кылыпчы, жесткий бургудай кылыпчы, өзү бургудай кылбасак өткөндө палочка опасный экен да. Ошол мындай эми примерно 80 кылып койсок болот экен да. Мынакей. Буюрса мындай жесткий жасадык, бурума кылып. Биягын мындай усилить эттик. Арматура двойка го дейм, двадцатка. Момундай темир кайра. Анан моягынан кайра момундай неме. Не деп койчу элем мону? Иә, стремянка. Мондайдан кылып жасадык. Өлө. Өлө болду да өлө. Буюрса мо башын. Ассалам алейкум. Кандайсыңар? Жамаат дегендей мынакей. Менин машиналарым. Бул эскиси, бул жаңысы. Жаңы алганым. Бул деле эски, бирок жаңы алганым. Бул зверюгам буюрса өзүн актады. Жакшы эле актады. Анан акыркы сапарга узатканы келдим. Азыр мотор, коробка, дөңгөлөктөрүн чечип, немеге, темирге сатам деп келдим да. Буюрса. Ошол. Буюрса мунун жакшы эле актады. Токмоктон алгам 3 жыл мурун. Прицеби менен темирдин баасында 2000 долларга ошондо 130 миң сом бергем, 129 миң бергем да. Азыр мынакей актады буюрса. Шүгүр. А мына муну алдым, а. Азыр муну уштайдан эле айдап кетем деп ойлоп атам. Буюрсачы көрөм да анан. Мыкты күлдүн үстүнө чыгып алган турбайм. Эне Данияр байкенин машинеси. Баягы видео тарткандан бери примерно 2 ай өттү. Мына эми келип айдап кетем деп отурам. Ошо. Жакшы эми. Мотордун үнү сонун да эми. Көп эле болуп кетти ушул жакта жүргөнү. Манипулятор келип, азыр тиги өзүмдүн мазымдын моторун тигиге салып атат. А бул тиги маздын моторун, мотор коробкасын жерге чыгарып койдук. Данияр байке ошол азыр мунун үстүнө кое туруп, коробканы дагы алып алабыз. Тигин салып алабы? Ооба, муну бияка кое турабыз да үстүнө эле. Ошол жаңылык. Мынакей, машина менен калган ушул эле калды. Фатыратып атабыз. Міне, коробка, блок, ступица, головкалар мынакей. Киргени бар, кирбегени чыккан. Чугунун чугунга чыгарып, чугунун чугунга уруп атабыз. Машинени эмне кылып атабыз? Батасын жасап, союп, короче. Эй, тиги кытай алып атат. Металлолом уруп атырык. Оо. Ассалам алейкум, кандайсыңар? Дагы бир жолу мынакей ушинтип машинени сүйрөп келгенден бери арадан почти 2-3 ай өтүп кетти. Машинаны болсо мен эски айдап жүргөн машинемди ушул жерге алып келип, мына ушул жерде сойдум. Ушул жерден союп, бул машинени чогулттум. Данияр байкенин үйүндө почти бир ай жаттым окшойм. Ошол азыр машинамды буюрса даярдап бүттүм, өзүмдүн мотор коробкамды буга салдым. Эми майда бараттары калды. Кудай буюрса, кашайган аккумуляторумду да уурдап кетиптир көчө мурда күнү. Жапжаңа эле алдым эле, 27 000ге алгам. Буйругу жок экен эми. Ошол ушундай, мынакей, буюрса эң башында көк тоголок кабина маз айдачу элем. Анан кийин суперенок кабина, беркиндей могулардын буга чейинки кабина. Анан кийин жанагы айдап жүргөн колго жасалган, мага чейин бир орус айдачу экен, аны ошентип жасап алып туруп, без спалка болчу, аны спалка кылып, үстүнүн крышасын көтөрүп жасап алып туруп болчу. Мына эми ошентип улам улам чабыштырып атып, ошол машиненин аягы ушул болду да. Эң башында ошол көк тоголок мазды тиги суперенокко самосвал болчу, ошого алмашып, бир моз кызыл, анын сүрөтүн коем го. Анан анын сатып, тигини жанагы айдап өткөн, ушуга чейинки айдап жүргөндү, анан муну алып, муну Чыңгыз байке, Чыңгыз байкеге чоң рахмат, жөн эле берип салды машинесин ме деп, темирдин баасын эле мотор коробкасы менен ме деп эле берип салды да, ме сен машина кылып алчы деп. Мынакей, ошол ушундай, буюрса жаңылык ушундай. Мынакей, бирок талай нерсесин жасадым. Шпилька, шпилька деп атып, шпилькага дагы жеттим. Буюрса ошол жаңылык. Эми полный дөңгөлөктөрүн жаңы салам сегизди мояка. Передокторум, могу передок дөңгөлөктөр, бул кытайлар, булар былтыр алгам, жакшы да аябай, экөө бар как раз. Анан сегиз дөңгөлөк, жанагы КТ 855 деген дөңгөлөк аябай жагып атат, рисунок, могул рисунок да сеңер керек. Ошол жаңылыктар ошондой. Мунун баары ушул жактан кабинам союлду, кескиленип, темирге союп чыгып, болбогондун баарын ушул жерде болдук, болду. Мынакей, ошо ушул жерде, бул үйдө, мына бул үйдө Талант байке жашайт, Данияр байкенин досу. Экөөлөп ушу тегеректе, үчөөлөп өлө поддержка этип атышты эле, тияка барып келе калып, тигини алып келе калып, муну алып келе калып. Алла ыраазы болсун байкелерден. Болбосо мындай бири бирибизди деле тааныбайбыз негизичи. Мен ушул жакта жүрүп местный болуп калдым, Данияр байке аркылуу эле, Данияр байке менен деле мындай неме да. Мындай эле тааныш болуп ашып кетсе, бир беш рейске чогуу бардыкпы, канча. Жаман от души сонун кишилер экен. Ошол, буюрса, жакшы. Жеңеге рахмат баарынан, мен 15 күн бактырдым жердечи, союп, аркы берки кылып, неме болгуча көп убакыт өтүп кетти. Ошол, баарыңарга чоң рахмат, жакынлык ушундай бизде. Анан буюрса, эртең кетем деп турам. Азыр могу жактан ачкычымды, майда бураттарды бөлүп, сорттоп, өрттөөчүсүн өрттөгөнгө бөлүп, анан ошондон ары, кудай буюрса, кетем.